Саламатсыздарбы, урматтуу көрүүчүлөр! Жакшылык менен байытып, жарык нур менен чайытып, жашайлычы жайдары жан кыйнабай майышып, жанга баткан кубанычтар боло берсин, бакыт кушу колубузга коно берсин. Бүгүнкү куттуктоолор сиздерге арналат, кымбаттуу көрүүчүлөр. Анда эмесе Расулжановдон куттуктоо берүүбүздү баштайбыз. Бир бактылуу үй бүлөнүн сүйкүмдүү келини жана ошондой эле төрт баатырдын сүйкүмдүү жана мээримдүү апакеси болгон Жаркынай жеңебиздин бүгүнкү өздүк майрамы, туулган күнү менен чын дилибизден кубанычтуу куттуктайбыз. Көз кубантып жанымдасың, жубайым, мындан ашкан кандай бакыт сурайын? Сени менен жеңип өмүр кайгысын, сен бар үчүн тартпай келем убайым. Сен мен үчүн бакыт болуп келгенсиң, сен сезимге жаз чакырчу жерденсиң. Өмүрүмө боек берип, бактылуу белек кылып балдарымды бергенсиң. Силер барда менде баары жакшы да, түбөлүккө таалай отун жаккыла. Бирге өтөлү жакшы күндө жаадырап. Сүйүктүүм сен, анан балдарым, бар болгула бактыма. Биздин бактыбызга ар дайым бар болуңуз, аман болуңуз, эч качан кайгы капа, оору сыркоо көрбөңүз деп сиңдиңиз Барчынай, Ажибүбү жана балдарыңыз Алинур, Иса, Замир, Мухаммедамин, баарынан да өзгөчө сүйүктүү жолдошуңуз Мирлан байке сизди чын дилинен кубанычтуу куттуктайт. Карек толуп, ата энең толкуп кубанат. Келген элең сен жаркап бүгүн ыңалап, көңүл сүйгөн сайран, достор менен майрам ар жыл сайын ай уланат. Кучак толо гүлдөр, жылмайышкан жүздөр.